Классынын окуучусу Насыркулова Акыл Карачач. Адамдын пейили. Кичинекей кыштакта бир кемпир менен чал жашаптыр. Абышкасы дайыма отун сатып, тамак ичип жүрчү экен. Бир күнү алардын тамак ашы түгөнүп, отуну да түгөнүп, үйү тоңуп, экөө тоңуп калган экен. Бир күнү ал абышка ойлонот: «Мен токойго барып отун алып келсемби?» – деп ойлонот. Ал ойлонуп, макул болот. Ошентип: «Эгерде менин балтамды куурчутуп бер, балтам мокоп калыптыр, чоң арчага кантип алы жетпей эле», – деп айтат. Кемпири аны аябай куурчутат, куурчутумуш болот. Анан белине артып, жолго узатат. Абышка токойго келип, чоң арчаны көрөт да, ошону кыяйын деген ойго келет. Кыяйын дегенде арча адамча тил бүтөт: «О, акниет абышка, мени кыйба», – деп суранат. Абышка ичинен ойлонот: «Мен сени кыйбасам кантем? Үйүмдө бир сындырым нан калбады. Мен үйдө отун сатып жаным баккан бир бечарамын да», – деп ичинен сүйлөп жатты. Ал арча мынтип сүйлөйт: «Абалыңды түшүнөм, бирок менин бутагымды карачы, бир баштык алтын турат, ошону ал да мага ыраазы болуп кете бер», – деп айтат. Абышка аны элеңдеп, эки жагын карап, аны ачса, тыйын болот. Тыйынды алып, үйүнө шашып барат. Шашып барып, болгон окуяны кемпирине айтып берет. Кемпири сүйүнүп, базарга дароо жөнөйт. Базарга барып, нандан да бөлөк нерселерди, көп нерселерди алат жана үйүндө тешикти тешиктерин бүтөйт. Ошентип жыргап, куунап жашап жүргөндө, ал тыйыны түгөнөт. Түгөнүп, абышка дагы ойлонот: «Эй, кемпир, менин балтамды мурдагыдан да мыктылап курчут. Мен баягы арчага барып, мындан да көбүрөөк тыйын алып келейин», – деп айтат. Кемпири макул болуп сүйүнөт да, анын балтасын дароо курчутат. Куурчутуп, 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 белине асып, жолго узатат. Абышка барат да, токойго барып, ошо арчаны балтасын өйдө көтөрүп чабайын дегенде, ал дагы сүйлөйт: «О, ак ниет абышка, мени кыйба», – деп дагы мээримдүү сүйлөйт. Ал абышка көнбөйт: «Мен сени кыйбасам, үйүмдө бир сындырым нан калбады, кемпирим экөөбүз кыштан кантип чыгабыз?» – деп айтат. Ал дагы сүйлөйт арча. Жини келет: «Жалган, сен мурдагы келгенде мен сени аягам, эми сени аябаймын», – деп кыйкырат. Кыйкырганда ал көнбөй, дагы чабайын дегенде, ал баягы бутак оролгон, баштык оролгон бутагы мойнуна ороло баштайт. Оролгондон ороло берет, ал чал өлгөндөн өлө баштайт. Ал ошентип адамдын пейили.